Айткын, чоң атамдын пакетини берет экенсиз. Анан бир стол кошуп бериң экен де. Бол, балам. Я ананып кетейин, сосугум, бол. Кой, балам, ушул жерге. Кана. Отуруңуз. Бел да калжаңдап, мынаны эңкейтип кой, балам, кокойтпостон. Каяка туштап койдум? Так, балам, сен баягы Абдырасылдын баласы болосуң, а? Ооба. А, балам, адашпаппын. Мен Аяш атаң болом, тааныйсың да мени? Тааныйм да сизди. Я, суурдун эркегине окшогон атаң өзү. Эй, балам, эй, эмне болду? Аксакал, мен жакында үйлөнсөмбү дедим эле. Үйлөнсөмбү дедим эле? Ооба. Анан сага мен тийип коеюнбу? Жок, аксакал, мен бир кыз жаксам, ал кыз мени жактырбайт, ал кыз мени жактырса, мен ал кыз жактырбайм деген ошентип үйлөнбөй атам да. Эй, балам, эй, туура кыласың. Мына аксакал кишилерден кеп кеңеш сурап туруш керек, балам, эй, туура кыласың. Эй, эми мен сага бир нерсени айтып коеюн. Кыз бала дегенди көчөгө чыгып туруп эле баса калып алып кирип отургузуп койбойт да. Кыз бала дегенди мындай көчөгө чыгып аркасынан карайт. Артынан караганда эле баягы башыны сол жака кыйшайткан кыздар бар. Аксакал, ошолорго дебейсиң? Ошолорго өлүп кетсе жолобо. А эмне үчүн? Алар жеткен кидалишик болот. Анан кандай кызга үйлөнөйүн? Эй, балам, эй, мындай көчөгө чык. Көчөгө чыкканда эле артынан карагандачы, мындай артынан карап турсаң, баягы башыны оң жака кыйшайткан кыздар бар го. Ошону жаңы айтпайсызбы, ошол отурбайбы? Ошого да жолобо. А эмне үчүн? Ал дагы кидалишик болот. Аксакал, анан кандай кызга жолоюн? Эй, балам, эй, мен сага сөздү мындай аяш атаң катары айтайынчы, балам. Айтыңыз, айтыңыз. Мына, эй, көчөгө чык. Аркасынан кара кыздарды, алдынан эмес, аркасынан кара. Аркасынан караганда баягы башы деле түз, бели деле түз, буту деле түз, түп түз эле армат эле болот. Аксакал, ошого жол. Билдиңби? Билдим, аксакал, билдим. Ошол кыз тиги экөөнүн өткөн кидалишик болот. Аксакал, башын оң жака кыйшайткан кыз деле болбосо, а сол жака кыйшайткан кыз деле болбосо, арбатыра деле болбосо, кандай кызга үйлөнөйүн? Эй, балам, эй, мен сага сөздүн токотер жерин айтайынбы? Айтыңыз, аксакал. Балам, башы жок эле аял ала албайсыңбы? Жок. Ошол нормальный болот да, тынч жашайсың. Аксакал, эй, койсоңуз, эй, жаш балдарга берген кеңеш ошол эле, кой кеңеш. Жок, таң озурайын, тата пата деген чуулдур десе. Аял албасаң күйөөгө тийип ал, уктуңбу? Мени бул жерде сүз сататкан жериме келип, не мешает этип. Таң озурайын десе, столуму да настроениясы жок, таң озурайын. Түз турчу. Сүт, айран, сүт, каймак, сүт, айран, сүт, ой, сүт, сүт. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Ар кандаймын. Ден соолуктар кандай, ден соолуктар? Бакалашкадай. Бакалашка менен сүт салсаң бакалашкадай болот да. Эмне деп эле кыйкырып атасыз? Ой, балам, сүт ал. Дагы. Каймак. Дагы. Айран. Дагы. Сары май. Дагы. Чөбөгө. Дагы. Быштак. Дагы. Майонез. Дагы. Кефир. Дагы. Курут. Дагы. Болду. Кайра кайра айта берем сага. Болду. Кана, баштыңызды ачыңызчы, сүтүңүздү көрүп коеюн. Сүт көрө элексиңби өмүрүңдө? Оо, баштыңызда сүттөн башка эчтеке жок го. Сүттөн башка эчтеке жок го? Ы. Эй, балам, эй, ошол каймагың, айраның бардыгы сүттөн жасалабы? Мен оптом сатып атам. Алгандан кийин өзүңөр сүт тарткан машинага салып бөлүп аласыңар. Болуптур, сүтүңүз канчадан? Метри 10 сомдон. Мага бир 4 метр тартып бербейсизби? Ушул жерде туруп турасыз, 5 метр түртүп берем. Сураганын кара мына. Эй, бала, учурашпа. Салам алейкум. Ия, таң озурайын, чимкирик десе. Эй, бала, аксакал киши менен эки колдо учурашат. Ассалам алейкум, аксакал деп. Тарбия көргөнсүңбү? Уга таң. Эй, жаштакай учурашып койбойсуңбу? Ha, болуптур. Салам алейкум, братан. Болду. Валейкум салам алейкум, братишка. Экөөңөр тең калчылдайсыңар го тим эле. Э, бул ким өзү? Бул менин эң чоң балам болот. Эң чоң балам? Биринчи ударбы? Ооба, ошондой. Мурдун картошкадай кылып апасын жазбай тартып турат азыр. Кудайга шүгүр, баланын баары жакшы деп коюп жүрөбүз азыр. А, болсун, балам, болсун. Каяка жөнөдүңөр эми сууктун күнүндө? Ушул балам бойго жетип калган экен. Үйлөнөм деп эле кишини кыйнайт. Да? Анан алыста бир тууганыбыз бар эле. Ошонун кызына куда түшүп коеюн деп кетип атам. Эй, ошол алыска куда түшкөнү турасыңбы? Ооба. Эй, балам, эй, мага жолукканың жакшы болуптур, эй. Мен сага айтып коеюн. Кыргызда бир жакшы сөз бар. Алыскы тууганга караганда жакынкы кошунаң артык дейт. Эмне кыласың төрдүн төбөсүнө куда түшүп? Же сен дагы мени Абдырасыл деп ойлойн деп атасыңбы? Абдырасыл эмне болуптур? Ой, Абдырасылдын жана чоң баласын билесиңби? Билем, аксакал, Э, билем. мына үйлөнөт экен десе, Казакстандан кыз алып келиптир. Э, алып келгенден кийин бир ай жашады. Жашагандан кийин жанагы кыздын атасы кайтыш болуп, барганга жол киреси жок. Муну телеграфка кирип телефон менен Куран окутуштуп турат аң өзү. Э, телефон менен Куран окуса деле болот бекен? Ой, сотка менен окуса деле болот экен. Просто единица көп кетип калат экен да. Ал үчүн сообщение жазып бериш керек экен. Аузубиллахи минашайтанир-ражим деп. Ана тигини салып окуйт да, окуп бүтүп, а кудадан турбайбы, оомин деп коет. Эми, аксакал, сиз деле бир топ жашка барып калыпсыз. Барып калдык, балам. Сиз теңдилер уже жок болду. Туура, туура. Сиз эмне кылып жүрөсүз дейм да ушу. Сени күтүп жүрөм. Ушу кетсе ала кетейин дедим эле. Жок, мен иштерим бар, шашпай барам. Ошентип да суроо берем аксакал кишиге. Эми мындай бала чаканын карызынан кутулсаңыз керек деп ушуну сурап коеюн дедим. О, мен деле балдарым убагында үйлөндүрүп жайландырган балам. Азыр кыздарымды убагында эрге бергенмин. Азыр эң кенже кызым үйдө отурат. Ой, үйдө дагы бир кызыңыз барбы? Ооба, эң кичинекей кызым үйдө отурат. Былк этпестен. Былк этсе эле арыктап кетет. Эми, аксакал, ал кызыңыз канча жашта? Сенин чимкирик балаң канча жашта? Менин балам жаш, жаңы эле 20га чыкпадыбы? 20га чыкпадыбы? Анда меники жаш. Сиздики канча? Э, арраң 16га чыкты. Анда да түртүп атып чыгарып ийдик. Эптеп септеп 17ге чыгып алган болсо, мени кызым пыттырагамгача кетип калат нарагына. Э, мени кызым көрсөңчү, чыйрак. Шыйрак? Шыйрак эмес, чыйрак. А, чыйрак демейсиз. Бирок шыйрагы да бар, бирок. Эми, аксакал, мен алыска барып эле отурбай эле, ушу сизге эле куда түшүп алсам кандай болот? Бир нерсе кылганы турат ушу бала. Молодец балам, эй. Мына эми өзүңө келдиң, эй. Ошону айта алмай аттым. Кел, чыгып алыңыз, эми отурушуп сүйлөшөлү. Үй, атаң өзү беликти ала баштады го муну. Эй, балам, мына столдун өзүнүн настроениясы жок. Сынып кетип экөөбүз тең алып кетип жыгылышпайлы. Балам, эй, туура кыласың, мына эми балам экөөбүз куда болобуз. Ооба. Анан кийин балам, калыңды кандай кылабыз, калыңды? Биринчи финансы жагын чечип алайлы. Калыңбы? Эми, аксакал, азыркы заманга жараша мындай современный кылып эле карызга эле үйлөнтүп койбойлубу? Анан кийин крутой болуп кеткенден кийин берип коем да. Эми мен сени качан крутой болуп кеткенде күтүп жүрөмбү? Эй, мен ар бир кызыман калың алгам. Керек болсо бул кенже кызыман адам дагы калың алам. Мынандай кылып. Болуптур, канча дейсиз? Ой, балам, арзан эле 100 000 сом. Канча? Ой, коркпой эле койчу, 100 000 сом. Точно 100 000 сомбу? Обо, сага жумшагыраак кылып эле айтат окшойм, а? Эми мындай 150 000 сом. Ой, аксакал, коюңузчу. Сизге 100 000 сом акча бергичекти, мага бир машина алып берип койбойбу? Тура, папа. От души катать этем, братан, катаешься. Ио, таң озура мына маңканын катать эткенин карасаң. Эй, бала. Эмне? Атаң сага ошол 100 000 сомго бир машина алып берди дейли. Ну, буюрса алып берет. Алып берет. Анан ошол машинаны сага тууп береби? Э, мени кызым тойдо таң озурайын. Анан кийин алып алып катать эте бересиң. Ой, аксакал, жинденбей эле коюңуз. Жаш бала да бул. Ооба. Э, 100 000 деп өтө эле кымбат айтып атасыз да. Анан канча? 50 000 кылбайлы. Эй, балам, эй. Сага дагы эмес, мага дагы эмес, 80 000 берчи. 80 000? 80 000. Болуптур. Алып кел. Азыр 10 000ин берип турайын. Э. Анан кызды көргөндөн кийин 70 000 берейин. Болуптур, балам, эй, кыргызчылык деген. Конверттин ичине салынган 10 000 сом акча. 10 000 сом, а? Ооба. Эсептебей эле коеюн, балам, а? Болуптур, балам, эй. Мына ушундай азыркы жаштар ушинтип конверт менен иш кылат, атаң өзү. Эй, балам, эй, эми мен сага бир нерсени айтып коеюн, балам. Өзү кыз бала бойго жеткенден кийин аркасынан байкатпастан барып туруп тумак менен уруш керек экен. Эмнеге? А эгерде кыз бала жыгылып түштүбү, бүттү, күйөөгө бербеш керек экен. Эмне үчүн? Бойго жете элек болот да. А, жаш. Жаш болот, э. А жыгылбадыбы, бере бериш керек экен, өзүнүн арбасын өзү тарта берет экен. Ушунча айтып калдыңыз, сиз да кызыңызды сынап көргөнсүзбү? Ой, балам, эй, ушул сөздү айтып алып кантип сынабай коеюн, эй? Мен дагы бир күнү кызым арыктан суу алып аткан экен, аркасынан байкатпастан барып туруп тумак менен урдум эле. Эмне болду? Эме, чалыштап чалыштап барып кайра туруп кетти. Значит, жарайт. Значит, жарайт. Эми мен кызым чакырып чыгайын. Чакырып. Эй, мени кызым уялчак. Да. Мени кызым сүрдөй. Эй, мени кызымчы аппак. Дум чыгып калган аппак экен да. Эй, мени кызымчы мына көлдүн аккуулары ирунда. Ого, ак куу ерунда да. Эй, мени кызым мына кечээ Россияда бир фестиваль болду. Ооба, жакында болот. Жакында болду, ошодо мени кызым биринчи орунду алып келген. Эмне боюнча? Тамак жеш боюнча. Эми сулуулугуна бир ай суктанасың, чиркин. Эми чакырып чыгайын, балам. Чакырып чыгыңыз. Кел, мени тургузуп кой, балам. Бол, балам, тургузайын. Кана, кана. Кел, балам, отур. Мындай. Көлдүн аккуусу ирунда дейт го. Ой, апаң деле жаш кезде аккуу болчу да, кийин картайганда эле үндүк болуп калбадыбы. Өзү жаш кезинде баардык нерсе жакшы болот, кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыгат болгон, кийин картайганда эле бийликти алып алышат да булар. Эми азыр келсе эмне дейм? Азыр келсең, өзү сүйлөшөт. Сразу эле кетип кетейин. Ооба. Болду да, мен барып келишти. Келишти, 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 болуптур. Эмне болду? Эмне, коркуттуңбу, үркүттүңбү? Кой, кызым, клиенттерди качырба. Эй, куда, эй, куда! Азыр кайткан кызыңызбы? Жок, чоң апам. Кызым да өзүмүн, өзүмүн каныман жаралган кызым, а? Кызым, а? Ана, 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 ана. Бул кызыңызды тумак менен урса да коесуз, э? Бул кебетесинде лом менен урсаң жыгылбайт бул. Лом менен урса жыгылбайт? Жыгылат, а, кызым, а? Калп эле жыгылып коесуң да, жыгылат. Э, бала, э, мындай туруп турчу, азыр тебелеп кетсе, алдында эле өлүп калам. Сен эмес, мен коркуп араң турам бекке. Тур мындай. Кыз деген кичине назик болот дечи эле, наздуу болот дечи эле, мунуңуз бузулган трактордой болуп турат жанатан бери. Наздуу болот дечи эле. Кызым, буларды карап бир назданып койгун, назданып койгун. Көрдүш. Эй, мени кызым керек болсо эркелеп коет. Да. Кызым, эркелеп койгун, баягы үйдө эркелегенде эркелеп койгун. Ана, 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 опа! Мына сага. Э, бул кызыңыз менин үйүмө барып эркелей турган болсо, үйдү көчүрөр эди, мынтип эркелесе. Кызым, болду, мынтип секирип 15ке түшүп каласың кайра. Зорго чыктың 16га. Болуптур, аксакал, бул кызыңызды мен балама алып бердим дейин, анан менин балам кантип багат айланайын муну, э? Муну да багыш бар да. Эй, балам, эй, сенин балаң бакпай эле койсунчу. Менин кызым сенин балаң эмес. Керек болсо балаңы, сени, аялыңы, үчөөңү алаканына салып алып көтөрүп жүрүп багат. Ошондой да. Айта 10 миң сом малыңыз кетти. Э, бала, э, мындай туруп турбайсың. Э, таап берген кызга үйлөнө берсең. Үйлөнбөй, 10 миң сом. Э, кандай үйлөнбөйсүң? Үйлөнбөй. Үйлөнөсүң. Үйлөнбөй. Э, үйлөнбөсөң, мен үйлөнөм. Чө, аяктан баштабай. Тур мындай. 10 миң сом малыңыз кетти. Эй, бала, эй, атанын сөзү ок деп коет, уктуңбу? Ооба, апанын сөзү эмне экенин билесиң, а? Туруп турушун. Ал макал жоюлуп кеткен. Вот мээң менен кара жерге десе. Макал сага жоюлгудай ишкана беле? Турчу, көп сүйлө. 10 миң сом малыңыз кетти. Куда, мындай кылчы, эми экөөбүз ортого түшкөн кокот тикенектей болбой, нараараак барып турайлы. Ооба. Кыз менен бала таанышсын, эрте жарыкта бири биринин тилин тапсын, өбүшсүн. Өбүшпөй эле койсунбу? Ооба. Эй, турчу, мен атаң менен договор кылтам, эй. Мен сүйлөшсөм, алып берем, барыңыз, эми өзүңүз үйлөнө бериңиз, үйлөнбөйм. Кандай сүйлөшпөйт экенсиң, э? Тур, чокуга бир коюлап. Болуп тур, балам, алып кел. Кызым, азыр келгенде косяк отургузуп салган болуп турбу, делай. Бас дейм, эй, эй, күш, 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 күш. Күш дейт да, тоок белем. Э, э, мен кайнатаң болом, биякта кармабайсың. Ай, ай, ай. Кызым, делай, красивая, делай. Ух, мойнум. Я, ата. Ата дейм. Ата дейм. Сүйлөшө албайсың эле го. Ач өрүнүм. Кандайсың? Эме да? Эмне? Эчтемке. Эме, мен папама барып келейин. Ух, барбайм. Ух, мойнум. Эй, келе, могу колуңду берсең, бийлейбиз, э? А? Бийлейбиз. Билбейм да. Мен үйрөтөм. Айлан, айлан, айлан. Ай! Айлан. Чоң рахмат. Беш тапан кудулар тамаша тобу. Анда эмесе, азыр сиздердин алдыңыздарга ушул биздин концертти куттуктап келген конокторго берсек, ай жеңелер деп ырын угам алыстан, көрсө аны Кошпай уулу тааныткан. Ырдап койчу ырларыңды угалы, сен ырдасаң кантип укпай туралы деп, алдыңыздарда Санжар Кошпай уулу. Молодец. Атарытып алыстан келдик, жеңелер, башты ийип сизге салам бердик, жеңелер. Тагдыр кошуп эки жаштын бүгүн тоюнда биргелешип дос кыла сыйлайм десеңер. Ай жеңелер, айдай жеңелер, аппапакай аппак шайыр жеңелер. Ай жеңелер, айдай жеңелер, гүлдөй назик, суудай тулуп биз. Абдан жүгүнүп белибиз ооруйт, чынчыласаң, жеңелер өздөрүн коруйт. Ыр күлкүгө тойбогон айдай жеңелер, чалым бар деп ойлобогон гүлдөй жеңелер. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, аппапакай аппак шайыр жеңелер. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, гүлдөй назик, суудай толук биздин жеңелер. Башымдагы калпакты жуула качтыңар, күйөө бала келди деп эшик ачтыңар. Кайнилерге тийишип ырда десиңер, кыргызымдын ата салтын колдоп, жеңелер. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, аппапакай аппак шайыр жеңелер. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, гүлдөй назик, суудай тунук биздин жеңелер. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, аппапакай аппак шайыр жеңелер. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, гүлдөй назик, суудай тунук.